Ассаламу алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа сатылууда, Hyundai Avante 7, жетинчи муундагы, 2020-жылы чыгарылган, сегизинчи ай, август айында. Кыймылдаткычтын көлөмү 1,6, заводской газ, коробка автомат. Айтылыш баасы 13,5 миң доллар. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Мына парктрониктери, датчиктери. Алдыңкы жүргүнчү тараптан ачкысыз кирүү баскычы бар. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, дөңгөлөктөрү кышкы. Бул жакта ошол система предотвращения столкновениясынын радары. Анан бул болсо жол чийинин ичинде жүрүү ошол радары. Салонун өтөлү. Электро күзгүлөр жыйылуу баскычы менен кошо ошол жол чийинин ичинде жүрүүнүн өчүрүп жандыруу, антизанос, корректировка фар үч режимде, айдоочунун жардамчысынын баскычы бар, мульти руль. Чуркаганы 115 000, 110, ооба, 5736 километрди көрсөтүп атат. Алдыңкы отургучтарында жылытуу үч позицияда бар, рулдун жылытуусу бар. Руль айтмакчы кара кожада, кожасы дагы жакшы абалда, бүтүн, мындай өчүп жыртылган жерлери жок. USB заряддоочу разъемдор дагы бар. Драйв мод, спорт, эко, норма режимдерге которуу. Анан бул жакта чыканак тирегич боксу менен кошо. Айдоочунун жагында отургучунда көбүнчөсү жабыркайт, көрүп атасыздар, отургучунун кожалары жакшы абалда. Эва поликтерде старт стоп дагы бар. Айтмакчы, старт стоп ачкысыз кирүү болгондон кийин старт стоп дагы сөзсүз түрдө болот. Так, азыр бул жакты блокировкасын ачып коюшубуз керек. Мына аркаңкы орундуктары. Ортоңку жүргүнчүдө да подголовник бар, каралган. Мына багажный отсек жагы. Газы 62 литрга. Так, бул жакта органайзерде мынакей электрондук насосу бар, клейи бар. Запасканын ордуна ушундай болот же запаска домкрат болот, ушундай комплектацияда чыгат. Мындай электрондук ошол насосу менен, анан клейи турат. Казаны бүтүн. Мына мотордун отсек жагы. Мына от алып жүрүп турат, бирок добушу угулбайт деле, мына капот ачылганда деле. Так, лонжерон көңүл бурсак, бүтүн, бул жагы дагы бүтүн. Газ болгон үчүн өтө үнөмдүү. Азыр ээси өзү да айтат, жыргап эле минип жүрөбүз дейт, үнөмдүү, ушул расход жагынан аябай жакты деп атат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын, опцияларын кошо айта кеттик. Баасын дагы бир кайталап коеюн: 13,5 миң доллар, кеми бар. Нак эле акчабы же? Бир гана нак акчага сатылат экен унаа. Жаңы эле келди да? Жаңы келди, бир ай, 2 ай болуп калды. 2 айдай эле болуп калды дейт. Карфаксы жок дейт, такси болгон эмес деп атат ээси. Анда Ошто эле болобу бул? Ошто. Ош шаарынын өзүндө эле болот экен. Телефон байланыш номерди айталы. 552. 0552. 00. 00. 26. 26. 69. 69. WhatsApp барбы? WhatsApp бар. Бар экен. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.